Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube сүйүүчүлөр! Бүгүн сиздерге Москва шаарынын МКАДдын 26-километринде жайгашкан Лада Центрге келдик. Лада үлгүсүндөгү автоунаалардын бааларын ушул жерден билип бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул турган Лада Вестадан баштайын биринчи. Мунун чыгарылган жылы 2020 экен, объему 1.6. Бул унаалар пробеги 0, вообще жүрө элек унаалар. Моундай заводской Ладанын эмблемасы менен титановый дисктери бар экен. Коробка автомат. Чыгарылган жылы 2020, Лада Веста. Баасын көрөбүз азыр. Баасы 983 700 рубль дейт. Бул дагы Лада Веста, чыгарылган жылы 2020. Бул только универсал экен Лада Вестанын. Коробкасы робот, кожаный салон, короче, максимальный комплектацияда экен. Кожаный отделкалары, могу эшиктердин четтери дагы кожа менен капталган. Лада Веста Кросс, объем 1.8 экен, коробка робот, баасы 1 096 400 рубль. Лада Нива, чыгарылган жылы 2020 экен, объем 1.7, 4 ВД, баасы 756 900 рубль. Мындай заводской аябай кооз дискаларда экен, летний резина. Арт жагынан дагы бир көргөзүп коеюн сиздерге. Кара түстө аябай мощный көрүнөт экен. Кыргызстанга алып барып алып, тоо таштарга уруп мине берсеңиздер болгудай. Лада Гранта, чыгарылган жылы 2020, объем 1.6, коробка автомат. Мунун баасы 740 500 рубль. Салонун дагы бир катар көргөзүп коеюн. Коробка автомат экен. Арт жагынан ушундай, достор. Бул кыскача видео болду. Бул жерде көп унаа жок экен. Видео жаккан болсо лайктан басыңыздар, каналга катталып кетүүнү унутпаңыздар. Каналга сиздер катталып, лайктан басып турсаңыздар, биз көп-көп видеолорду чыгарып турабыз. Бизге аябай дем күч болот. Андыктан бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Дагы жакында көп-көп жакшы видеолор чыгат.